Имам Малик рахматулла алейхиден дагы риваят кылынып айтылынат. قال المالك, имам Малик айтат: العمل أثبت من الأحاديث. Амал, сахабалардын, табииндердин амалы хадиске караганда бекемирээк. Хадисти риваят кылынды, болду, Алла ыраазы болсун, аны карайлы, амал кылабызбы, кылбайбызбы, фукахалар чечип берет. كان محمد بن أبي بكر ابن حزم ربما قال له أخوه لما لم تقض بحديث كذا. Ибн Хазм деген төртүнчү мазхабты негиздемиш болгон захирилердин аалымы, бирок сөзү этибарга алынбайт. Ал кишинин сөзү этибарга алынбайт, себеби ал киши устаздардан илим албай, өзү китептен илим алган экен. Ошон үчүн көптөгөн ижма маселелерге, төрт мазхабка көбүрөөк басым жасаган эмес, өзү эле китеп окуп эле фатваларды бере берген. Ошон үчүн имам Каусари рахматуллахи алейхи айтат: Ибн Хазмдин эч бир сөзү эч жерде алынбайт дейт. Бирок ошол деле эмне дептир, бирөө келип айт, Мухаммад ибн Аби Бакр айтыптыр: لما لم تقض بحديث كذا, мына хадистер менен эмне фатва чыгарбайсың, мына хадистер турат го десе, فيقول لم أجد الناس عليه, буга адамдардын амал кылганын көргөн жокмун, аны менен фатва бербейм. Кээ бир хадистер бар экен, адамдар амал кылган эмес. Мен айтып, дайыма айтып жүргөн ибара келип калды, аны да окуп берейин. Ибрахим Нахай, قال Ибрахим Нахай рахматуллахи алейхи: لو رأيت الصحابة يتودؤون إلى الكوعين أي رسغين эмнерге чейин لتوضأت كذلك وأنا أقرأها إلى المرافق. Себеби Ибрахим Нахаи көптөгөн сахабалардан илим алган куфалык чоң факих аалым. Эгер, дейт, мен сахабалардан көрсөм, дейт, сахабалар даарат алганда билегине чейин эле жууган болсо, дейт, мен өзүм Курандан окуп атам, дейт, чыканакты кошуп жуугула деп, чыканакты кошуп жуйбуз го, мен ошону алат элем дейт. Өзү андай эмес, ал сахабалардын сөздөрүн баардык нерседен жогору койгон, Курандын аятынан сахабанын амалын жогору коюп атат. Эгер ушундай боло турган болсо, сахабаны эле көргөн болсом, билегине чейин эле жууган болсо, дейт, дааратта, өзү Куранда чыканакты кошуп жуугула деп атса, сахаба, мен сахабанын сөзүн алып атпайм, себеби сахабалар Куранга каршы сүйлөбөйт. Демек, амал Куран хадистен дагы мукаддам турат экен. Кимдин амалы? Менин амалым, сенин амалың эмес, сахабалардын амалы, сахабалардын мужтахидтеринин амалы, табииндердин мужтахидтеринин, кибар табииндер. Ал эмнеге кибар табиин? Чоң табииндер сахабаларды көрүп, ибадатын, амалдарын көрүп, үйрөнүп, илим да алгандар. Намазын көргөн. Кантип Ибрахим Нахаи Куфага барган сахабалардын, 1500 сахаба, анын ичиндеги Абдулла ибн Масуд, аттарын көп айтканбыз, ошолордун баардыгынын намазын көрүп, анан илимин да алган. Башкалар риваятын эле алып амал кылып атса, Ибрахим Нахай, Алкамалар сахабалардын амалын да көргөн, намазын да көргөн. Ошон үчүн Абдулла ибн Масудтан риваят келип атпайбы: бизге Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын намазы кандай болот, ошондой окуп бер десе, ханафи мазхаб кандай, ошондой окуп бер, мен Пайгамбарыбыздын намазын ушундай көрдүм, ушундай окуйт болчу дейт. Анан бирөө келип алып эле: бул хадисте мындай дейт. Бизге амал мукаддам. Абдулла ибн Масудтун алып келген амалы, Пайгамбарыбыздын акыркы амалын Абдулла ибн Масуд бизге жеткирген. وذلك لأنهم لا يتهمون في ترك السنن. Себеби ал сахабалар Пайгамбарыбыздын сүннөтүн аятка каршы амал кылгандык менен дооматталынган эмес дейт. Эч качан сахаба бир сүннөткө каршы кылды, амал кылды, бир аятка каршы сүйлөдү деп дооматталынган эмес сахабалар. Ошон үчүн айтат: эгер сахаба билегине чейин жууган, неме, билегине чейин жууган болсо, мен ошону алат элем дегендиги мына ошондон. وهم أرباب العلم. Сахабалар илимдин башчылары, эң дөшаалары. أحرص خلق الله على اتباع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайгамбарыбызды ээрчүүдөгү бизге үлгү болгон инсандар. Биз сахабалардын амалын көрүп, Пайгамбарыбыздын амалы ушундай экен деп үйрөнүп атабыз. فلا يظن ذلك بهم أحد إلا ذو ريبة في دينه. Сахабалар жөнүндө жаман адамдар ыйманында проблемасы барлар гана жаман пикирде болот дейт. Ошон үчүн табииндер, Алкама болсун, Ибрахим Нахаи болсун, Шаби болсун, Куфада менмин деген табииндер сахабалардын изи менен баскан. Сахабалар пайгамбарыбыздын дини кандай болсо, Куфага ошондой жеткизип келген. Абу Ханифа ошол Ибрахим Нахаи, Алкаманын изи менен баскан. 150-жылга чейин пайгамбарыбыздын илимин жазып, бизге жөнөттү. Азыркыга чейин ошол бизге мутаватир жол менен келди. Анан кандай инсандар бизге: «Силер пайгамбарыбыздын хадисине каршы келесиңер, пайгамбарыбыздын хадисин амал кылбайсыңар», — деп.